Assalomu alaykum hurmatli Tezkavardin görüşçüleri, amansızlarbı, qandaysızlar. Bugün biz sizlerge Tezkavardin bul çıkarısında Oşalay trasasının boyundan taqtap aytqanda Oş şaharından 8 kilometr alıstıkta jaygaşkan Manas aylından satıla turgan 5 sotuk jet ilkesini tartıp körsötöbüz. Anda nazar salıngızlar sizlerge daregini toluk tüşündüre keteyin. Eger de sizler oş taraptan kelgen bolsoŋuzlar Furkat Kurgoyundan tüz ele ötüp kele beresizler. Жолдун оң тарабын карап келсеңиздер 8-километрде мына ушул Манас айылы, Моно Ажы айылы жолугат. Мына ушул жолдон силер оң тарапка бурласыздар дагы түз жүрөсүздөр. Ушул асфальт жолдон чыкпастан буйтап өтсөңүздөр, тетиги жерде мечит бар. Ал мечиттен бир аз эле өткөндөн кийин оң тарапка бурулган көчө бар. Тактап айтканда ошол каналды бойлоп түз жүрүп бара бересиздер. Даректи жолдон түшүндүргөнчө толук маалымат беребиз. Жүрүңүздөр. Урматтуу достор, жанагы сатыла турган жет илкесине дагы келип жеттик. Андыктан жанагы биз көрсөткөн жол менен түз каналды бойлоп келе бересиздер. Тетиги жерге жеткенден кийин жаңы көпүрөнү көрдүңүздөрбү, кичине. Мына ушул кичине көпүрөдөн өтүп эле дөңсөгө чыксаңыздар, мына бул биз көрсөтүп турган временканы көрөсүздөр. Андан өтсөңүздөр бир үй түшкөн. Мына ушул кам кишпитен салынган үйдүн жанындагы бош жаткан жер илкеси сатка коюлду. Эси менен жанында турат. Азыр сиздерге бүт маалыматтарды биргеликте бермекчибиз. Ассалому алейкум, кандайсыз? Амансызбы? Аманчылык. Денсаулык иштериңиз жакшыбы? Жакшы. Кызматка чакырган экенсиз, келип калдык мынакей. Сатыла турган жериңиз канча сотук, чек аралары такталганбы, кайсыл жерден болуп калат, мына көрүүчүлөрүңүзгө бир катар маалымат берсеңиз. Сатыла турган жер илкеси 5 сотук. Мына бул жыгачтан баштап, мына үйдүн бурчунан баштап. Бул жага ана жерден чукуп койгонбуз. Ошол жака. Демек, түштүк тарабындагы чек арасы мына ушул жерде экен урматтуу угандар. Мына бул үйдөн 1 метрден аралык ташталыптыр. Мына ушул казыктан эсептей бересиздер. Бул жагыны эсептеп барганда кайсыл тыштарга барып калат? Кайлерге келет? Бул жерден чукуп койгонбуз азыр. Көрсөтөм мен сизге. Жакшы, жаңы тартылган чектерденби? Эми адамдар көчүп келе жатат экен. Ооба. Моу мынау казык. Мынау казыктын жаны казылган жер. Биз баштап ушул жерден деп жүргөн элек. Эми кечээ сатарда архитекторду алып келсек, ушул жерден ченеп берди да. Ушул жерден. Ушул жерден ченеп берди. Демек, архитектура кызматкерлерин алып келип, бул жерден силер так казыктарын кактырып, турлап койбосуздар. Ооба. Жакшы, а бул чети кандай болуп калат? Бул чети ошол ана жерден дагы чукуп берген, ошол жерде бар. Тетиги жерде. Мына менин сөмөйүмдү көрдүңүздөр, урматтуу угандар. Мына ушул жерден казылган. Негизи жердин узун туурасы канча болуп калат? 25'ке 20 да. 20'ga 25. Жакшы. Демек бул жагынан 25, бул жагынан 20. Жакшы жерде жайгаштырып, мына панорамный экен, караңыздар. Тетиги Сулайман тоо, Керме тоо, Аравандын кээбир тоолору, Карасуу мына жактан бүт бардыгы көрүнөт экен. Карасаңыздар, урматтуу угандар, бул жагы ошол Мадынын айылдагын айылдары, жан конуштардан бери көрүнөт экен. Бул жагы болсо ачык, э? Ачык. Андан дал чекетсеңиздер ошол жайыт жанагындай жайлоолорго бет алып кетет. Жакшы дөңсө жерде жакшы жайгаштыр, жолу кайсыл жактан болуп калат ошондо? Жанагы биз келген жакпы? Жолу негизги жол мына жактан чыгарабыз деп атабыз, мына жактан азыр эми бул жер жаңы чек болгон үчүн бул жакка жол салынган элек, негизги жол ушул жактан. Азыр биз убактылуу мына жактан каттап атабыз. Жакшы, убактылуу мына жактан катталып атат, жанагы кичине көпүрөдөн өтүп, негизи бул жерге үй сала тургандар көбөйсө, негизги жол мына жактан түз чыгып барат экен. Андан дальше бери өтө берет да. Ошондой көчөлөр бар. Жаңы көчөлөр ачылган. Үч көчө ачылган ушул жерден, үч көчө. Демек, мына үйдүн алдынан дагы бир көчө. Сиздин жаныңыздан дагы бир көчө. Ушул мына чектен узун туурасы, тууралары канча болот? 14 метр жолго таштаганбыз. 14 метр. 14 метр. Өтө кеңири болот экен анда, э? 14 метр. Жакшы. Эми жериңиздин баасы канча болду? 880 миң деп атабыз, бир аз түшүп беребиз. Бир аз түшүп бересиздер. Сүйлөшө бересиздер. Жакшы. Жер ала турган адам менен сүйлөшөбүз да. Урматтуу тургандар, өзүңүздөр уктуңуздар, 880 миң сомго бааланды. Жери жакшы жерде жайгашыптыр. Жаңыдан көчүп келе жаткан учуру азыр эле көрсөттүк. Мына жерде мына фундамент башталыптыр. Бул болсо үйүнү куруп жатат. Аркы жерде үйлөр курулган. Демек дагы күзгө чейин дагы курулуштар түшүп кетиши мүмкүн. Мечит, мектеп, бала бакчалар кандай болуп калат бул жерде? Ана мечиттин шыпыры көрүнүп атат, көрдүңбү? Мына чатыр, э? Ана мечиттин чатыры көрүнүп атат. Мына жерге жаңы мектеп курулат, мына жерге. Мына жерге. Азырынча ачыда мектеп бар, бирок.
Açıda. Açıda hazır iştep jatkan mektep var. A bul jerge jaŋı mekteptin paydalı kurulup, mana uje kurulup başladı. Öte son eken dostum. Meçitke bir 300 metre eken. Mektepke 350 metre eken. Bala bakçaga açı. Bala bakçaga aşıp varsa 500 metre. Mana 500 metre. Aydan arasında mana. A mana ushunda yerlerde eken, dök şo yerlerde. Jakşı. А машин каттан каттай бу? 305 келет. 305 келет. А кайсыл жерден кайтат? Муну жактан өтөт. 305 мына ошол мечиттен бурулуп, мына ача айылына келип, кайдыш ача айыл менен кайдыш кайтат чыгып кетет да мана сайын. А. Сом турбай, урматтуугандар, эгерде шаарга бара турган болсоңуздар, Карасууга бара турган болсоңуздар, машин каттан бар экен, мечит мектеп ала бакчалар бар экен, 880 000 сомго бааланды бул жер. А, алыңыздар. Kızıl kitabı var ya? Kızıl kitabı var. Dokumentarında ne çıkan değil mesele yok? Özümün altında ötkört benim. Suğat su menen taza su meselesi kanda yok. Suğat su sunun Suğat su sunun şu motordu sal öyle bunlar ne bileyim kanaldan tartı alsa olur. Taza su bunlar ilerle gelgen bunlar içi açat. Sivet daha gelip bunlar kolunu açat. Aaa bana ol canağı bana ol salınatkan yüğünün aldığa çeyin şılangda tartılıp gelip bire taza su. Taza su gelgen. Öte çakşıyorum. Durma tuğandar. Көрдүңүздөр, бул жака бак тарактар дагы тиге баштаптыр. Эми биз бул чыгарылышты жыйынтыктадык. Эсим номер экран астында камтылат. Өзүңүздөр чалып байланышып келип көрсөңүздөр болот, анда эмесе биз бул чыгарылышты жыйынтыктадык. Соодаңыздар жебесин урматтуулар.